Салам, достор! Жаңы эстафета: Кыргызстан жана кыргыз тили жөнүндө ыр айтып бере аласыңбы? Мен айтып бере алам. Күйгөндөн айтам бир сабак: кайраным, кыргызым кем болду, казакка көлү жем болду. Оорунан оңгон оштуктар оруска барып эл болду. Баткендин чети кем болду, башкалар басып ээ болду. Сый урмат көрбөй кыргызым сыганга баркы тең болду. Камчатка жакта муздады, кар баскан жерде сыздады. Элинин чаңып балдарын эр издеп кетти кыздары. Азамат уулун укпады, аракка жаңы туздалды. Көмүскө жерин соодалап, көчөдө калды кыздары. Сүйлөп тил калат, ара бөөк бойдон дил калат. Алыска кетсе тыңдары, Ала Тоо жакта ким калат? Чырылдаган иштин да чатышы бар, чындыктын да чыгышы батышы бар. Чытырмандын кудайы пил эле эмес, чымындын да жашоого акысы бар. Сайдын да баштаган башаты бар, саяпкердин да сактаган такасы бар. Өрөөндөгү кенедей өзөндүн да өз тилинде чардаган бакасы бар. Кыргызмын дейсиңби, кыйшактап бийлеп туруп? Кыргызмын дейсиңби, тамекиңдин түтүнүн үйлөп туруп? Кыргызмын дейсиңби, кыргызча араң сүйлөп туруп? Кыргыз эмес кыргызды жыдыткандар, кылым кезген тарыхын унуткандар. Кыргыз эмес кыйшайтып калпак кийгендер, калкынын каада салтын куруткандар. Бөрк ал десе башынан кан алышкан, бөдөнөдөй бөжөмдөп жан багышкан. Эне тилин унутуп мансап үчүн, эх, канчалар маңкуртка айланышкан.